Талас областынын көк бөрү федерациясында вице президент болуп иштейсиз. Ооба. Анан бул жолу Талас областынын баягы курама командасын жетектеп келипсиз. Ооба. Айтсаңыз, курамды тандоо кандайча болуп калды? Сегиз жигит Ынтымактын жигиттери экен, калганы жаңы кошулгандар боюнча айтып бересизби? Ооба, сегиз жигит Ынтымактын оюнчулары, анан төрт жаңы жаштардан кошолу деп өзүбүз федерациядан машвара кылып чечим чыгарганбыз. Буну Төрт федерация жаңы. чечтиңиздер да, э? Ооба, федерация чечтик. Ошол. Ошондо Бакай атанын, Кара Буранын жигиттери бар экен. Ооба, Бакай Атадан келди, Кара Бурадан келди. Бакай Атадан Билал деген оюнчубуз кошулду, Кара Бурадан Амангелди кошулду, ошо Байтегин кошулду. Талас районунан. Талас районунан. Анан Талас районунан Сыймык кошулду защитага. Бул жолу негизи күчтүү курам түзүлүптүр. Ооба, буюрса, күчтүү деп, колдон келишинче күчтүү курамды топтоп келдик, иншаллах. Баягы сиздерге соперник болуп ойночу жигиттерден да күчтүү курамдарды күттүңүздөр беле? Ооба, баардык областтарда бар күчтүү оюнчулар. Жакшы, жакшы келишиптир, буюрса. Кечээки оюн сонун болду, жакшы. Буюрса, баардыгы жакшы дайындалып келишиптир. Бирок баягы сиздер күттүңүздөр беле, Манас Ниязов, Рустам Тыналиев, Улан Асакеев сыяктуу оюнчуларды сиздер менен баягы? Ооба, күткөнбүз. Ойношту. Ойнойт деппи, келет деппи, келет го деп күткөнбүз. Эми билбейм, өздөрүнүн үй бүлөлүк эмелер, жумуштар болуп калды окшойт да. Аларга кирише албайбыз, өздөрү билишет. Жакшы. Анан айтсаңыз, курам канча убакыт даярданышты? Биз 1-2синен баштап дайындандык, 2-октябрдан баштап чогулганбыз. Бишкекте дайындандык, 11ине чейин Бишкекте болдук 10 күн. Анан кийин 11инде бияка келдик, Нарынга. Баягы бийик жерде, Нарын жеричи, климаты башка, аттар, жигиттер кыйналган жокпу? Жок, буюрса, жакшы келип болдук, сонун келип болдук. Нарындыктар федерациясы сонун тосуп алды, кой союп, сыйлашып, Алла ыраазы болсун. Сонун болду, жагып атат, мындай жакшы эле болуп атат. Үй жакшы экен, сарай жакшы экен, шүгүр баарына, сонун болду. Анан да ыраазычылык билдиргим келет эмеге, үйдө тосуп аткан адамдарга, Нарын элине, Нарын жерине. Аябай сыйчыл келишет экен, учурашып, күйөрмандар да кечээ келип көрүп отурдук, жаныбызга келип сүйлөшүп, сүрөткө түшүшүп. Жигиттерге сый көрсөтүп атыптыр да. Жигиттерге сонун сый көргөзүп атат, Алла ыраазы болсун. Аябай жакты негизи, погода да сонун болуп берип атат. Нарын негизи эли жакшы экен, Алла ыраазы болсун, жакшы тосуп атышат. Анан саналуу күндөн кийин эле кайра эле жанагы жаштардын оюну болот да. Ооба. Ошого Таласта өтөт деп атат, баягы ага да курама команда даярданып атабы? Ооба, даярданып атат. Таласта жаштар сбор өтүп атышат. Азыр ал жакта 10 бала бар. Буюрса, чоңдордон эки бала барып кошулат оюн бүткөндөн кийин, буюрса. Ошо жакшы даярданып атышат. Алар дагы 1инде, 5инде эле дагы чогулушкан, даярдык көрүп атышат. Жакшы экен. Жакшы. Ийгилик каалайбыз Талас областынын курама командасына. Атчалы жеңил болуп, ийгилик менен кетиңиздер. Болду, чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Мен дагы бүгүнкү могу Нарын федерациясы аман эсен жакшы, бөөдө кырсыксыз, травмасыз жакшы өткөндү каалайм. Ошентип дуба тилек кылып атам. Негизи кандай оюнчулар, баардык курама командалар кандай ниет менен келсе, ошондой ниет менен үй бүлөлөрүнө жетип, аман эсен жетип алышсын, иншаллах. Жакшы өтсүн турнир. Жакшы. Ошол. Алгачкы баягы команда жетектеп келипсиз, сизге да ийгилик каалайбыз. Рахмат.